Жараткан берген жагдайда тайманбас, тайбас эр кайда? Жүрөгү баатыр туусун тутар, мүрөгү жалтыр суусун жутар жан кайда? Канаты сынса кайнардан, кара тер түшсө кайрадан, бек намыска турар жигит, мекенимде улам жигит кайралган. Эй, Күнсары чапкан чаң төрү, кабылан көк жал. Кыргыздын чыгаан мыкты жигиттери көп экен. Жүрөгүң согуп маш ботой, көкөй кести, жан дил алса, көкүрөк жазбай тизгин ал. Катышуучуларга жок, чек жок. Ким келип катышып, кошулам десе, келгенге бизде толук тосо алабыз. Рахмат. Талашса темир тал чайнар, тарамыш балтыр жал чайнар, элдин кыран жигиттери, ажыдар жүрөк алып. 12 райондун арасында 12-чи болуп мына биз өткөрүп атабыз. Былтыр да өткөргөнбүз, быйыл мына улактын жарымдап калдык. Буга чейин жакшы байгелерин коюп бердик. Бүгүнкү негизги байгелерибиз: эки тайыбыз бар, 100 миңден ашык байге койдук. Элдин маанайы жакшы. Эй, Күнсары чапкан жан төрү, кабылан көк жал, көк бөрү, кайратың таш тоодой, жүрөгүң согуп маш ботой, көкөй кести, жан дил алса, көкүрөк жазбай тизгин алда, кайратың таш тоодой, жүрөгүң согуп маш ботой, көкөй кести, жан дил алса, көкүрөк жазбай тизгин алда. Райондар уюштуруп, кудай буюрса дагы мартка чейин чабабыз. Бул эң негизгиси ушу кыргыздын ичибиздеги, ошол каныбыздагы улуттук салтыбызды сактап жүрүү, элдин биримдиги, эң негизгиси ушул. Силерге чоң рахмат, мына Марва телевиденияга. Силер ар дайым мусулмандын, кыргыздын үрп адатын, салтын бийик көтөрүп жүрөсүңөр. Ар дайым келип ушуну көрсөтүп тургула. Ийгилик! Баарын чакырабыз, улакка келгиле. Кыргыздын жигитимин деген аттын үстүндө жүрүш керек, улак чабыш керек. Ошондо кан кызыйт, өмүр узарат, ден соолук чың болот. Жакшылык болсун майрамыңыздар менен, жигиттердин, эркек кишилердин баардык майрамы менен жакшылык болсун. Чоң Ылай элине чоң рахмат бүгүнкү.